Анжелика Кайратовнанын үйүнө конокко бардык. Бразилиядан келип, чогуу иштешкен жакшы көргөн түгөйлөрүн отко чыгарды. Бүгүн үйгө конокко жаштарды күтүп атамбы? Биз көнгөн эмес, креативный отко керек экен. Кирсе келе тапшырма аткарыш экенин билдик. Преседание жасап, анан төргө өттүк. Дастаркон аябай сонун төгүлүп күтүп турду бизди. Башка коноктор келе баштады. Алар дагы ар кандай тапшырма аткарышты. Ким ырдоо, би, ыркесе, айтор аябай оригиналдуу болду. Анжелика же эң популярдуу Маргулан Сейсенбайдан алган сабактарын жана Бразилия кандай экенин айтып берди. Баарыбызды аябай таң калдырганы бул Анжелика эженин кечиктердин маанисин, атын жана кимге берилерин айтканы болду. Күнжүлүктө бергим келип атат. Бул негизи бешке бала бөлүнөт канда, ошол бешке тагып коёт экенде. Оозубуз ачылып, таш кордону жеп тост айттык. Көрсө, баарыбызга убагында Анжелика же аябай чоң жардам берген экен. Бүгүнкү күнгө чейин ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Андан соң сонун белектерди алып, сүрөткө түшүп, кучакташып, коштоштук. Ушундай сапар болду.